Саламатсыздарбы, ободо Лондон, BBC Кыргыз кызматы, эл аралык соңку жаңылыктар менен тааныштырып, Акчулпон Койчиева. Украина түштүгүндөгү Одесса шаары Орусиянын кысымына туруштук берип, жашоо калыбына келип жаткандай, бирок бул убактылуу тыныгуубу? Кыргызстандын өкмөтү өлкөдөгү диний конфессияларды бириктирүү аракетин көрүүдө. Ар кайсы дин өкүлдөрүн эмне бириктирет? 24 саат ичинде талаа жемишинен тамак бышырып, калдыктарын кайра ошол талаа үчүн жер семирткичке айлантуу процесси тууралуу баяндайбыз. Түркиянын тышкы иштер министри маалымдагандай, Стамбул шаарында Украина менен Орусиянын өкүлдөрүнүн сүйлөшүүлөрүндө буга чейинкиге салыштырмалуу кыйла чоң жылыштар болду. Орусия Украина баш калаасы Киев менен Чернигов шаарынын айланасындагы аскерлик аракеттерди олуттуу кыскартарын билдирген. Украина болсо, аймагында чет элдик аскерлер базалары жайгашпаган жана аскерлик уюмдарга кирбеген нейтралдуу мамлекет болууну сунуштаганын айтты. Биз жаңы аскердик жана саясий биримдикке кирбейбиз. Биздин аймактагы аскердик машыгуулар кепил болгон мамлекеттердин макулдугу менен өтөт. Биз өзүбүздүн аймагыбызда чет өлкөлүк аскердик базаларды, аскердик контингенттерди жайгаштырбайбыз. Аскердик саясий бирикмелерге кирбейбиз. Негизги сөздөр ушулар болду. Мурдаракта Орусиянын коргоо министри Сергей Шойгу аскерлик операциянын биринчи бөлүгү жыйынтыкталып, эми орус күчтөрү негизги максатка Донбасты бошотууга басым кылмакчы деп билдирди. Орусиялык делегация 3 сааттык талкуу маанилүү болгондугун белгиледи. Өз ара ишенимди чыңдоо жана мындан аркы сүйлөшүүлөргө жана коюлган максаттарга жетүү үчүн зарыл шарттарды түзүү максатында анын ичинде жогоруда аталган келишимди макулдашуу жана кол коюу үчүн Россиянын коргоо министрлиги аскерлердин Киев жана Чернигов багытындагы активдүүлүгүн кескин түрдө бир нече эсеге кыскартуу чечимин кабыл алды. Стамбулдагы кабарчыбыз Том Бейтман тараптар ортосундагы сүйлөшүүлөр болжогондой эле өткөндүгүн айтты. Бул украиндер дээрлик каалап жатканда НАТОнун жеңил келишимине окшош. Муну менен Батыс Украинанын коопсуздугуна кепил болуп берет. Түркия негизги кепил болгон өлкө болот деп күтүлүүдө. Украина болсо иш жүзүндө өзүн нейтралдуу өлкө деп жарыялайт. Эми алар буга чейин ушул маселени азыр орус тарапка дагы жеткизди деп жатышат. Алардын оюнда эгер бул боюнча бир келишимге келе алса, анда Владимир Зеленский менен Владимир Путиндин ортосунда түз президенттик сүйлөшүүлөргө негиз пайда болот. Бирок албетте бул азыр орустарга барып такалат. Алар муну кабыл алабы, жокпу, бул тууралуу азыр маалымат жок. Соңку күндөрү Украинанын күчтөрүн өлкөнүн түштүгүндө айрым ийгиликтерге жетишти. Алар орус күчтөрүн артка сүрүп чыгып, Кремль дале бүтүндөй жээкти басып алууга аракет кылабы деген маселе күмөн жаратууда. Стратегиялык маанидеги порт шаары Одессада Орусия бомбалайт деген кооптонуу тараганы менен адамдар бул кармаштагы убактылуу тыныгуубу деп ишенбей турушат. Кабарчыбыз Эндрю Хардинг Одессадан баяндайт. Деңизде Орусиянын деңиз флоту жүрөт. Украинанын Кара деңиздеги жээгинде болсо аскерлер сергек турушат. Биз тарапка көп жолу ок, ракетадан атышып бомба ташташты, дейт Анатолий. Жана десанттар түшөбү деген кооптонуу да бар. Деген менен жанындагы порт шаар Одессада клубтар жана ресторандар кайра ачылууда. Адам көп болгону менен мында маанай жакшырып бараткандай. Шаар жандана баштады. Мага ошондой сезилип атат. Эмне үчүн андай? Биле албадым. Менимче кооптонуу бир аз басаңдады. Адамдар Одессага чабуул болбойт деп ойлойбу? Менимче ошондой. Мындай көрүнүштөн улам балким ал туура айтып жаткандыр. Кара деңиздин жээгинде Орусиянын оор техникалары жана пландары талкаланганын көрүүгө болот. Мында орус күчтөрү алдыга карай жыла албай, жада калса артка чекинүүдө.
Аны Орусиянын армиясы оккупациялаган Херсон шаарындагы мындай чыңалган көрүнүштөр түшүндүрүшү мүмкүн. Бирок аймакты көзөмөлдөө маселеси күчөп жатат. Орус күчтөрү газ жана кулак тундуруучу гранаталарды колдоно баштаганда мен кача баштадым. Себеби алар көбүрөөк оор техникаларын жана тактикаларын колдонууда. Менимче алар дүрбөлөңгө түшкөн. Дүрбөлөңбү же жокпу, Одессада украиналыктар орустардын жерден, суудан же абадан кол салуусуна дале даярдык көрүп жатышат. Бирок бул согуш туңгуюкка барып да калса эмне болот? Албетте, баары мүмкүн. Бирок өлкөнүн түштүгүндө украиналыктар жакшылыктан үмүт үзбөй, жада калса ишеничтүү турушат. Бул киши бизди Одессанын байыркы жер төлөөсүнө алып түшүдү. Чоң тоннелдер бир убакта үй бүлөлөрдү фашисттерден жашынууга жардам берген. Тоннелдин дубалынын бетинде 1940-жылдардагы чиймелерди көрүүгө болот. Мында Гитлер кет, фашизмге өлүм деп жазылган. Эми өтмүш менен учурчак тумандуу абага аралашып кеткендей. Бүгүнкү күнү Одессада жер төлөөдөн тартып клубтарына чейин Кремльге каршы туруудагы мыкты жол катары оптимисттик маанайды карманууда. Сиздер BBC Кыргыз кызматынын жаңылыктар программасын көрүп жатасыздар. Эки аял министр талиптерге кайрылып, өспүрүм кыздардын мектепке баруусуна уруксат берүүгө чакырды. Индонезиянын тышкы иштер министри Ренто Марсуди жана Катардын тышкы иштер министринин орун басары Лолва Аль-Хатер, Катардын борбору Дохада талиптердин тышкы иштер министринин милдетин аткаруучу Амир Хан Муттаки менен сүйлөшүүлөрдү өткөрүшкөн. Жолугушуу афган кыздар үчүн орто мектептер ачылып, кайра бир нече сааттан соң жабылган окуядан кийин орун алды. Нигериянын түндүгүндө куралчан кишилер поезден бир топ жүргүнчүнү барымталап кеткени кабарланууда. Куралдуу топ башкала Абужа менен Кадуна шаары ортосунда темир жолго жардыргыч коюп, поезди жолунан түшүрүшкөн. Поездде 1000 жуук адам бар эле. Окуядан качып чыккандар поезддин ичинде адамдар өлүп жатканын көрдүк деп билдиришти. Австралиянын чыгышында нөшөлүп жааган жамгырдан жана суу ташкындоо коркунучунан улам миңдеген адамдарга аймактан чыгып кетүү керектиги айтылды. Ушул айдын башында болгон сел 20 ашуун адамдын өмүрүн алган. Жаандан дарыялардын деңгээли тез көтөрүлүшү күтүлүүдө. Кыргызстанда ар кандай багыттагы динчилер менен өкмөт өкүлдөрү биргелешип, Бишкек шаарындагы паркта көчөт отургузушту. Кыргызстан эгемен болгондон бери диний көп түрдүүлүк шартында жашап келатат. Диний эркиндик эң баштыкка айланбашы үчүн мамлекет диний конфессияларды бириктирүүнүн ар кандай аракеттерин көрүүдө. Чогулуп ишембилик өткөрүү, баг отургузуу динаятчылар үчүн 5 жылдан бери салт болуп калды. Бул экологиялык ынтымак акцияга министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров дагы кошо катышты. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям хадис маанисинде келет, кыямат болуп бараткан болсо дагы, эгер мүмкүн бир дарак болсо дагы отургузуп кал. Сайып кал деген маанидеги хадис келет да. Бул ошо хадистин негизиндеги уюшулган нерсе болуш керек деп да түшүнсөк болот. Бул биздин урпагыбыз үчүн, келечек үчүн, бул келечек эмес, акырет үчүн да эң чоң сабап болот эсеп. Динаятчылар чогулган ынтымак паркы символикалуу мааниге ээ болуп калды. Анткени бул алар үчүн жөн гана экологиялык иш чара эмес, дин аралык ынтымакты чыңдоо аракети. Диний конфессияларды бириктирип, ошол 5-6 жылдан бери ушундай субботниктер болуп атат, марафондор, көп иштерди кылып атат дин агенттик. Биз ыраазычылык билдиришибиз керек. Бул өтө маанилүү, анткени Кыргызстанда 80 ашык улут бар, көп диндин өкүлдөрү бар. Ошолордун лидерлерин бириктирип, бири бири менен сүйлөштүрүп, тааныштырып, алардын баарын ошол социалдык Кыргызстандын маселелерин чечкенге мен ойлойм, биз баарыбыз биригип иш чара алып барышыбыз керек да. Кыргызстандын калкы басымдуу түрдө мусулмандар. Алардан башка православдар, протестанттар, иудейлер, Астандагы буддисттер жашайт. Украинада согуш токтобой жатканда алардын баарынын тилегени тынчтык. Молимся о прекращении. Согуш токтосун, тынчтык болсун, бир туугандык мамиле болсун деп сыйынып жатабыз. Бул баарыбыздын кайгыбыз. Кыргызстанда эгемендик жылдары дин эркиндиги болуп, ар кандай диний агымдар козгорундай көбөйдү. Расмий маалыматка караганда жалпысынан 3000 ашык диний бирикмелер, уюмдар, окуу жайлары катталган. Алардын 87% мусулмандарга, 12% христиандарга таандык. Калган иудаизм, буддизм, бахай сыяктуу конфессиялар. Бир эле протестантизмдин 16 ар кандай багыты бар.
протестант болуп кеткен кыргыздардын сөгүн мусулмандар көрүстөнүнө койдурбай койгон же уруп коюп чыр чатак чыккан учурлар дагы болду. К сожалению, на бытовом уровне где-то и существует эта дискриминация. Тилекке каршы турмуштук деңгээлде дискриминация учурлары бар. Биз алар менен күрөшүп жатабыз. Конфессиялар аралык ынтымак түзүү жакшы иш экенин көрсөткүбүз келет. Ар кандай дин өкүлдөрү ынтымакташып жатканы эң жакшы. Анткени биз биринчи кезекте Кыргызстандын жарандарыбыз. Дружат между собой, общаются. Көп жылдар бою мамлекет дини кырдаалга көп кийлигишпей келди. Дин эркиндиги жамынган ар кандай экстремисттик агымдар кирип, коопсуздукка коркунуч келе баштаганда гана мамлекет дин уюмдарынын үстүнөн көзөмөлдү күчөтүүгө өткөнүн билдирүүдө. BBC Кыргыз кызматын көрүп жатасыздар, жаңылыктарды улантабыз. Президент Байден Конгресске бюджеттин вариантын сунуштап, анда корпорацияларга жана бай адамдарга салыкты көбөйтүү, аскерий чыгымдарды көбөйтүү, Украинага жардам көрсөтүү жана бюджет тартыштыгын азайтуу камтылган. 5,8 триллион доллардык план Конгрессте жактырылганга чейин дагы түзөтүлүшү ыктымал. Сунуш кылынган миллиардерлер салыгы баасы 100 миллион доллардан ашкан америкалык үй чарбаларда кеминде 20% үстөк төлөөнү талап кылат. Перунун конгрессинин солчул президент Педро Кастилього импичмент жарыялоо аракети экинчи жолу ишке ашпай калды. Педро Кастильо коррупция боюнча айыптоолорду четке кагып келет. Анын айтымында оппоненттери импичмент аркылуу ага тоскоолдук кылууну токтотушу керек. Женевада жердин биологиялык ар түрдүүлүгүн коргоо боюнча олуттуу эл аралык план тууралуу сүйлөшүүлөр аяктады. Негизги максат дүйнөдө жер үстүндө жана деңиздердин 30% корголуучу аймактарга айландыруу. 2030 жылга чейин жылына 200 миллиард доллар чыгымдалышы мүмкүн болгон бул долбоорду каржылоо жагынан кайча пикирлер сакталууда. Англиянын түштүк Деван шаарында кафе жана ферма таштандыга жөнөтүлгөн же кайра иштетүү үчүн бир нече чакырым алыска ташылып барчу тамак аш калдыктарын азайтуу үчүн жаңы технологияга кайрылууда. Клипер кафесинин кызматкерлери тамак аш калдыктарын азыктары сатып алган фермага кайтарышат. Ферма болсо аны эмеки түшүмдө өстүрүү үчүн машина менен иштетип, жер семиртке айландырат. Бул Англиянын түштүк батышындагы кафеден чыккан тамак аш калдыктарынын айрымдары гана. Ал кайра иштетүүгө же таштанды талаасына жөнөтүлгөн, бирок аны менен күрөшүүнүн жаңы жолу табылды. Бул машина таштандыларды 24 саатка жетпеген убакыттын ичинде майдалап, көлөмүн 90% чейин азайтат. Андан фермада колдонууга мүмкүн болгон материал чыгарылат. Жылдар өткөн сайын канча азык-түлүк ысырап болуп атканы байкалып калды. Мисалы, ашканадагы тамак ашты даярдоодон чыккан тамак аштын калдыктары. Бул материалдын баары аш болумдуу жана органикалык заттарга толо. Андыктан аларды топуракты байытууга жана келерки жылы жакшы түшүм алуу үчүн колдонсок болот. Ал жылуулук жана ферменттерди колдонуу менен нымдуулукту азайтат. Мындай кадам айлана чөйрөгө жакшы болот деген үмүт бар. Таштандыны ыргытуу туура эмес. Анткени экологияга чоң зыян келтирет. Андыктан биз бул сыяктуу тамак аш калдыктары өндүрүлгөн жерге басым жасап жатабыз. Ферма менен кафе эри шаркак бизнес. Кафеге керектелүүчү продукциянын көбү чарбадан алынат. Ал эми кафе азыр калгандарын кайра жөнөтүп жатат. Адатта жүктөө үчүн 15 саатка жакын убакыт талап кылынгандыктан мындай жараян тез болот. Тамак аш катары жерден алынган органикалык заттарды кайра жерге кайтарып аткандыгыбыз туура иштей сезилет. Андан жеңил жана жумшак жер семирткич чыгат. Биз салып аткан нерселердин катуу бөлүкчөлөрү майдаланган. Жылытуу цикли, бардык патогендерди, башкача айтканда ооруну козгогон ар кандай организмдерди өлтүрүп койду. Биз дыйканчылыкта андай заттарды иштетпешибиз керек. Мына бул болсо иштеткенге сонун материал болду. Биз муну быйылкы түшүм үчүн жазы бою кайрадан жерге чачып чыгабыз. Ошол топуракта өскөн жашылча чөптөрдү кайрадан тамак ашыбызга кошобуз деген үмүттөр бар. Берүүбүз соңуна чыкты. Лондондо командабыздын атынан программаны көргөнүңүздөр үчүн рахмат айтам. Программаны алып барган Акчолпон Койчиева, BBC толкунунда кайрадан жолукканча саламатта болуңуздар.